Музыка бұл тілсіз әле жан дүйнінің ырғағын оон арқылу ұғарманға чағылдырып беруші искусство. Анын түрлері дағы бір нәче жанрға бөлініп, ар бірі өзінші стилді қамтыйды. Алардың бірі джаз жанры. Далушыл жанрдың өсісіні өлгі түзгін. Джаз Бишкек, джаз 2019 аталышындағы Германияның Қырғызстандағы елшілігі ұштырған 16-шы ел аралық фестивалі болу өтті. Германия Федеративдік Республикасының Қырғызстандағы елшісі Моника Иверсен бұл кечеде джаз музыкасы Қырғызстанда жана жалпы дүйнө жүзінде бүгінгі күнде қаншалық деңгейде бағаланары туралуу айтып берді. Германия менен Кыргызстандын ортосундагы мамилени бекемдөө жана маданиятты өнүктүрүү максатында уюштурулган бул фестивалдын эки өлкө үчүн тең пайдасы чоң. Германия Федеративдик Республикасынан келген коноктор Кыргызстандын түштүк тарабын көрүп келди. Ош областында болгон сапардан кийин мынтип борбор калабыз Бишкек шаарында иш-чара улантылып жаткан кези конокторго Кыргызстандын жаратылышы жана элинин меймандостугу өзгөчө сезимдерди тартуулай алды. Ушуну менен эле токтоп калбастан, алдыда дагы маданият жаатындагы түрдүү фестивалдарды уюштуруп туруу максатыбыз бар. Three Fall триосу Германиядағы заманбап джаз музыкасына өзгөчөлүк алып келген топтордун бири. Three Fall тобу өзүнүн чыгармачылыгында эркиндикти чагылдырган жана алардын жан дүйнөсүнө жаккан музыканы гана аткарышат. Мында хип-хоп, фанк жана рагги сыяктуу стилдер дагы бар. Бул концерттик тур борбор калабызга чейин 9 апрель күнү Ош облусунда. Ага чейин Германия, Кытай, Россия, Египет, Италия жана Испания өлкөлөрүндө болуп келген жана мындан ары бүткүл дүйнө жүзүнө джаз музыкасын жайылтуу пландалууда. Германиянын Three Fall триосу өтө көп жылдан бери иштешпесе дагы аз убакыт аралыгында бир топ ийгиликтерди жарата алды. Топтон мен тенор саксофон, бас кларнетте, Тил Шнайдер тромбондо ойносо, Себастьян Винне урма аспапта, перкуссияда ойнойт. Биздин негизги максат заманбап джаз жанрын дүйнө элине жайылтуу жана музыка ишкоздорунда эргүү тартуулоо. Келечектеги пландарыбыз ишке ашса, демек биз эң жогорку деңгээлдеги джаз жанрын тарыхка калтыра алабыз деген ойдобуз. Кечеде кыргыздын комузу менен бирге дүйнөлүк музыкалык аспаптар шайкештелип, адамдын көңүлүн өзгөчө ыргакка бөлөт. Мукам үндүү музыкалар жаңырды. Келген коноктор жогорку даярдыкта ушулган кечеде ырчылар менен чогуу оон созуп, бийлеп, маанайын көтөрүп кайтышты. Элнура Калыкова, Арген Салбаров, НТС Таңшоола.